Ар бирибиз жаратманбыз, ар бирибиз ойлоп табуучубуз, ар бирибизде интеллект гени бар. Эгерде сизде жаңы инновациялык демилге же стартап бар болсо, бирок аны ишке ашырууга билимиңиз, каражатыңыз жетишпей жатса, анда 40 райондон 40 демилге долбоорунун тандоосуна катышыңыз. Кыргыз Патент сиздин инновациялык долбооруңузду 1 миллион сомго чейин, ал эми стартабыңызды 500 000 сомго чейин каржылап берет. Тандоо критерийлери: жаңылыгы, экономикалык жана социалдык маанилүүлүгү, ишке ашуусу, натыйжалуулугу, экологиялык коопсуздугу. Тандоого катышуу үчүн өтүнмөнүн формасын толтуруп, Кыргыз Патентке ушул жылдын 30-апрелине чейин берүүңүздөр керек. Тандоонун жалпы мөөнөтү 5 айга созулат жана үч этап менен өткөрүлөт. Комиссия тарабынан алдын ала тандоо жүргүзүлөт, акысыз акселерациялык программа уюштурулат, көз карандысыз тармактык эксперттер тарабынан бааланат. Ошондой эле комиссиянын алдында жаратмандар өз долбоорлорунун бет ачарларын жасашат. Долбоордун максаты: экономиканы, илимди, билимди жана инновацияны өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары боюнча долбоорлорду жана стартаптарды шыктандыруу, илгерилетүү болуп саналат. Белгилей кетсек, 2022-жылы жалпысынан 98 өтүнмө келип түшкөн. Тандоонун этаптарынан ийгиликтүү өткөн сегиз инновациялык демилге бүгүнкү күндө Кыргыз Патент тарабынан каржыланып, жеңүүчүлөр сатып алган жабдуулары менен толук иштеп башташты. Ал эми 2023-жылдын тандоосуна 245 өтүнмө келип түшүп, мыкты деп табылган төрт инновациялык демилге жана төрт стартап колдоого алынды. Урматтуу жаратман, ойлоп тапкан жаңычыл эмгегиңизди ишке ашырам, киреше табам, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошом десеңиз, тандоого катышыңыз. Баардык суроолор боюнча 0555 79 59 18, 0703 16 60 36 телефон номерлерине кайрылыңыздар.